Өйткені мына бүгінгі іс-шараның мақсаты сол Бішкек шаһарында салтты жағат бойынша Салтын Федерациясының талаптарына лайық салтты жағат бойынша сол бір кішінекей мектеп ашсақ деп деген мақсатта болып отырады. Анан ушул айрыкча биздин Кыргызстанда кийинки жылдары сал болгон жаңыдан элге таанылып коомчулукка таанылып аткан мезгил. Бирок ошентсе дагы биз баягы Бишкек шаарында өзүбүздүн ушундай кичинекей бир ордобузду, борборубузду ачалы деген ушул мезгилге жете албай жүргөнбүз. Бүгүн баштап атабыз, эми кичинекей болсо да баштап мындан ары ошо мындан ары таратып жаштар, айрыкча жаштарды, окуучуларды, мектеп окуучуларын өзүбүзгө тартып анан ушул кыргыздын баягы салт өнөрүн, жаат өнөрүн өркүндөтсөк деген ой бар да. Анан бул жерде жеке эле баягы жааты менен алектенүү болбойт. Бул жерде өзүнүн кыргыз баласы, кыргызстандыктар деп эле эми мына биз ушул көрүп аткан ушул имаратка ушундай баштап окуучуларды тарта баштасак, албетте келечекте биз кеңейип мындан ары дагы борборду өзүбүздүн баягы керектүү нерселерибизди өзүбүзгө шарт коюп алыш керек. Бирок баягы эч нерсени күтпөй бүгүн баштай берсек деген ой болуп атат. Жакшы тилектер менен, жакшы ойлор менен, улуу максаттар менен баштаган иш-чара деп айтсак болот. Мен жогоруда айтпадымбы, жанагы ушул кыргызстандыктар, кыргыздын тарыхы жөнүндө деги эле тарых бул жалпы адамзатынын жааты таш доорунда жаралган эң биринчи маданияты болгондо, анан бул жаатынын ошондой эң алгачкы адам баласынын жалпы маданий, жалпы адамзаттын маданиятын дагы таанып билсин деген. Мындан сырткары жааты өнөрдө өзүнчө кызык. Бул жерде баягы салмактуу категориялар жок, жаш чектелбейт. Ушу 7 жаштан 70 жашка чейинки адам баласы кыз эркек, аял эркек деп аталат. Ошон үчүн бул массалык түрдө ушул жааты жакшы шарт коюп алсак, көпчүлүк массалык түрдө адамдарды тарта алабыз. Дагы өзүнүн дене тарбия, спорт өркүндөтүү максатында бир жумада 3 жолу деген максаттар бар да, ошо бизге жетиштүү болот эле бир жумада 3 жолу болуп турса. Ошо негизи баягы өзүбүздүн баягы дене тарбиянын өзүнүн усулдары бар, өзүнүн методика деп коебуз. Ошо методикаларын ошого таянып, жалпы методикага таянып ошондой иш алып барабыз, Кудай буюрса. Адистер жетиштүү бизде, адистер жетиштүү, бирок маселе сөзсүз жаралат бул жерде. Маселелер көп. Ал маселелерди карап турсак иш баштабай эле койгонго болот деп ойлойсуң, бирок ал маселелерди карабай, көйгөйлөрдү карабай ошону багыт алып анан мындан ары убактысы менен жеңип турабыз да аларды. Негизинен адамдын өзүнүн жөндөмдүүлүгүнө жараша болот. Бирок дээрлик баардык адам аталат да. Бул жерде баягы айрыкча физикалык жактан даярдыктын деле кереги жок деп эсептесе болот. Атайын жанакы мындай оордуктарды көтөрүп, булчумдарды чыңап мындай эмес, баягы керектүү булчумдарды машыктырат бир кайсы бир деңгээлде. Бирок баягы азыркы балдар баягы өзүн кыйнап жүрөгүнө күч келтирген машыгуулар дээрлик жок да. Бул жерде жүрөк менен сезип, сезим менен, туюм менен ошол концентрация деп коет да, өзүнүн адам күчүн, баардык өзүнүн оюн, максатын бир жерге коюп концентрация кылып туруп аткан өнөр да. Бул өзүнчө философия. Бизде өзүбүздө ушу акыркы жылдары биз өзүбүзчө ушул жааты ушул адистер машыгуунун негизинде жетип чыкты. Биздин федерациянын пайда болгонуна 12 жыл болуп атат. Ошондуктан жетиштүү ушунча адистер пайда болду да. Бизде ушул жерде Ногойбаев, Рустам, Сүйүркулов, Самат, Нуралиева, Нурнуска, Бейшеева, Садат, Садырова, Асель деген кыздарыбыз бар. Ушулар дагы чогуу көмөк көрсөтүп, усулдук жактан жардам беришип, жалпы жапа тырмак ушуну өркүндөтөбүз деген ой бар. Мындай мектептер баягы жабык имаратта жок, бул биринчи жолу болуп атат. Бирок азыр Ысык Көлдө Тоң районунда абдан жакшы жерден жөө аткан жаш балдардын анан Атчан жаатуу мектеби бар. Ошол жерде жакшы машыгуулар болуп, жакшы ийгиликтерди жаратып атат жаштар. Бул Бишкекте бул жабык имараттын астында биринчи кадам да. Эми жок, бул жактан баягы биздин азыр республикалык улуттук спорт өнүктүрүү борбору бар.
ошол бор ошо дирекция дирекциясы бар да, ошо дирекция менен чоң иш алып барып жүрөбүз. Бирок мен ойлойм, бир убактысы келгенде бияка дагы сөзсүз түрдө көңүл бурулуп керектүү шаймандарды 2018 жылы алып бере алабыз бул мектепке деген оюбуз бар да, бул реалдуу нерсе.